Саламатсыздарбы, урматтуу биздин кардарлар! Менин атым Бакырдинов Уларбек Бейшенбекович, Адекс курулуш компаниясынын башкы директору. Баарыбыз билгендей, бүгүн 31-декабрь 2022 жылдын. Ошентип, бул жыл дагы аяктады. Биз өзүбүздүн компаниянын атынан ушул жылы бизди тандап, биз менен үй салдырган кардарларыбызды жана ошондой эле 2021 жылы, 2020 жылы, 2019, 2018, ошо 2016 жылдан бери биз менен үй салдырып, үйлүү болуп, үйүндө жашап жаткан кардарларыбызды жаңы жылы менен куттуктап жана ошондой эле биз менен көп жылдан бери үй курдурабыз деп пландап, бирок кандайдыр бир себептер менен баштай албай жаткан кардарларыбыздын дагы жаңы жылы менен куттуктап, Кудай буюрса, келе жаткан жыл баарыңар ниет кылган үйүңөр ойдогудай ишке ашып, ак өргөлүү болгонуңарга чын жүрөктөн тилектешпиз. 2022 жылы, баарыбыз билгендей эле, Украинадагы, Россиядагы акыбалга байланыштуу негизинен экономикалык акыбал оор болду. Бирок ошого карабастан 50дөн ашык кардарыбызга биз республика боюнча Чаткалдан баштап, бул жагы Сары Челек, нары жагы Казарман, чылса Кыргыз Республикасынын бүткүл жерлерине кардарларыбызга үйлөрдү, кафе, офис жана ошондой эле коттедждерди куруп бердик. Кудай буюрса, 2023 жылы дагы сиздерге кызмат кылганга даярбыз. Эгерде ниет коюп жаткан болсоңуз, бизге кайрылыңыз. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен!